премьер министр Улықбек марипов ош баткен исфана унаа жолын реабилитациялы долборының ишке ашырылышын көзім өлгі алды Долбор транспорттук жана коопсуздукту жогорулатууга бишкек ош уна жолундагы жаратылыш кырсыктарынын тобокелдиктерин кыскартууга багытталган Жұмыштар ош жалал абад облустарында ашырылып эки компонентти камтыйт ош баткен исфана унаа жолунун 75- ші чакырымындагы аралығы 47 жети чакырымды түзгөн жол тилкеси реабилитацияланат учурда подрядчикти тандоо долбоордук сметалық тендердик документтерді даярдоо иштери жүрүүдө коронавирус инфекциясынын жайлышына байланыштуу аталган долборды ишке ашырууда айрым кармалуулар болгон жол салу иштери үстүбүздөгү жылдың сентябрь октябрь айларында башталат долбоордун доноры япония эл қызматташтық кызматташтык агенттиги насыянын суммасы 116 миллион 47 жети доллар мамлекеттик қазынадан 16 миллион миң доллар бөлінеді